Biz Nexia жана Lanos автоунар катарына келдик. О, көк Nexia'dan başlatsak, Nexia 1 2007, объёму 1.5, баасы 140 000 дедиңер, а? А, 130 000 кеми бар деп атат. Nexia 2. Жылы 2011, объёму 1.5, гидравлика, полный электропакет деп жазып коюптур. Телефон номерлери. Пробеги 128 000 километр деп атат эси. Баасы болсо 180 000 сом айтылыш баасы. Балондору мындай зимний шиповый где-то здесь-то. Nexia 2. Моторунда ачып оттун капот жактары. Так. Жылы 2010, объёму 1.5, баасы 170 000 сом деп атат. Айтылыш баасы. Пробег канча экен? 263 000. 263 000. Пробеги 263 000 километр. Nexia 1. 4 баллон тен шиповый, зимний. 2008. Баасы 160 000 сомдо отат. Объему 1.5. Телефон номерлери. Пробеги 106 000 километр. Nexia 1, транзитный номер, да, российский. 4 дөңгөлөк тең зимний, да. 2007, объему 1.6. Баасы, айтылыш баасы 110 000 сом деп атат эси. Пробегин көрүп коелук. Пробеги 326 670 километр. Боло турган баасы канча дейсиңер? 100 бү? Боло турган баасы 100 000 дейт. Nexia 1. Эки миң алты, объему 1.5, газ бензинде, баасы 130 000 сом. Телефон номерлери. Nexia 2. Жылы 2009, объему 1.6, баасы 150 000 сом дейт. Пробеги канча болуп калды экен, көрүп коюңузчу? 70 000 километр. 170, а? 170 000 километр. Бүгүн биздин алдыбызга көбүнчөсү Nexia 1лер көп кезигип атат. Бул Nexia 1 2006, объёму 1.6, баасы 140 000 деп атасыңбы? Пробеги канча экен? 202 000 километр пробеги. Капталынан да бир көрсөтүп коеюн. Nexia 2. Фарларына мындай окантовкалар коюлган экен. 2011, объему 1.5. Пробегин да билип көрөлчү. Электронный болбосо электронный экен. Пробеги канча экен билбедиңерби? 300? 200 000 экен пробеги. Баасы 180 000 сом дейт. 180 000 сом. Камера заднего хода бар экен. Nexia 2. Титан дисте. 2013, объему 1.5,
200 000 кеми бар деп атат эси. Төрт дөңгөлөгү тең зимний шиповый. Урматтуу машина кеч каналын көрүүчүлөрү, биз Лабо жана Дамас автоуна саткан катарга келдик. Эми ушулардын бааларын билип берген аракет жасайлы. Видеону акырына чейин үзбөстөн көрүп туруңуздар. Биринчи эле болуп Лабо Будка көзүбүзгө илинип атат. Жылы жаңы экен. 2017 газ менен баасы 320 000 сом деп атат айтылыш баасы. Холодильник жок а? Жок, өзү да эмне аппараты жок да. Аппараты жок. Аппаратты койсо эле ошо холодильник болуп калат экен. Бир кок Лабо. Жылы 2015 газ менен баасы 270 000 сом деп атат. Ээси айтылыш баасы. Лабо заводской тенти менен кабинанын үстүндө багажниги бар. Анда крытый багажниги деп коет. Жылы 2016, объемы 0,8, баасы 300 000 сом кеми бар деп атат. Эси ДУ Дамас. Москвада туруп окуйт эле. Кирем. Жылы 2001, объемы 0,8, телефон номерлери. Пробегин көрүп коелучу. Пробеги 88 137 километр деп одометринде көрсөтүлүп турат. Эси бул жигит баасын 150 000 деп атасың а? 150 000 сом деп атат. Айтылыш баасы. Лабо кабинанын үстүндө багажниги бар. Нарашкалары жок. 2013 газ менби? Газ менен баасы 270 000 сом айтылыш баасы. Салам алейкум, сиз канча деп атасыңар? 200 000 сом деп атат могу көк Лабону. Нарашкалар жок а? Жок дейт. 200 000 сом азыр. Жылы 2000, объем 0,8 газ менен. Лабонун көрүнүктүү бир жылдызы аке болот. Атыңызды айтып коюңуз аке. Дайыма сатып турат. Көк Лабо. Нарашкалары бар экен. Пробеги 110 000 деп жазып коюптур. Баасы 250 000. Чыгарылган жылы 2012 газ менен. Жок, прямой эмес эле. Лабо нарашкалары бар. Көк Лабон. Бензин менен бул а? 1998. Баасы айтылыш баасы 180 000 сом деп атат. Жана ушунун эле жанында дагы бир ак Лабо нарашкалары жок экен а? Же барбы? Нарашкалар бар дейт. Жанында жок экен да анын да. 2001 даже варианттары бар окшойт а, меняю дейсиз. Неге? Любой машинага алмаштырам дейт ана. Кызыккандар. Нак болсо 140 000 сомго берип берет экен. Ана срочно угуп атасыздар. Варианттары бар экен башка машиналарга дагы. Кандай машина болбосун. Дагы бир Дамас алдыбызга чыкты. 1996. Объему бардыгы эле 0,8 эле болот көбүнчөсү. Баасы 120 000 сом деп атат эси. Сөзсүз эми түшөсүз. Айтылган баада эле сатыш кыйын да көбүнчөсү. Дагы бир Лабо
Нарашкалары бортунда жыйылып турат, бар экен. Жыгач окшойт анын нарашкалары. Жыгачтан экен. 1997. Так, бул бензин менен эле болот. Нарашкалары мындай. Көбүнчөсү темирде болот эле, бул жыгачта болуп атат. Баасын дагы бир кайталап коюңуз. 160 түшүп берем деп атат. Кызыккандар жогоруда көрсөтүлгөн номерге чалыңыздар.